Газпром Кыргызстан жоопкерчилиги чектелген коомунан Бишкекте жашаган жеке инсандарга карыздарды жоюуда жеңилдик. Мына ушундай аталыш менен бүгүн Акипресс маалымат агенттигинде жыйын болуп өттү. Аталган акциянын алкагында эгерде Бишкекте жашаган жеке адамдар табигый газга болгон негизги карызын төлөгөн болсо, Газпром Кыргызстан ишканасы өз убагында төлөнбөгөн карыздан келип чыккан туумду 100% кечип коюуга даяр. 2016 жылдын 30 сентябрынан баштап 30 ноябрына чейин улана турган акция тууралуу Газпром Кыргызстан жоопкерчилиги чектелген коомунун Бишкек газ филиалынын каржы экономикалык бөлүмүнүн башчысы Уран Тыналиев төмөнкүлөрдү бөлүштү. Биздин компания 1-октябрдан баштап 30-октябрга чейин газга болгон өзүңөрдүн карызыңардын толук суммасын деген төлөй турган болсоңуздар, ошо карызга деген туулган туумду деген кечирүүнү же чечип салууну жокко кылуу акциясын өткөрүп жатышат. Бул акцияга деген Бишкек шаарынын абоненттери гана катыша алышат. Бишкек шаарынын абоненттеринин ичинен бул акцияга жөнөкөй карапайым адамдар же болбосо население деген категориядагы адамдар гана катылат. Мындан тышкары аталган акцияга буга чейин убагында төлөбөөчүлүктүн айынан жаратылыш газы кесилип калган жеке кардарлар да катышып кайрадан үйүнө көгүлтүр отту жандыра алышат. Ал эми Газпром Кыргызстан ишканасынын Бишкек газ филиалынын директорунун милдетин аткаруучусу Манас Акматбековдун билдиргенине караганда жеке кардарлардын алды ишканага 150 000 сомго чейин карыз. Мына ушундай карыздардын суммасы жыйылып отуруп учурда республика боюнча жеке кардарлардын карызы 31 048 000 сомго жеткен. Бул карыздардан чыккан Бишкек шаарынын газ колдонуучуларына жазылган туум 7 000 000 сомду түзөт. Чтобы все вопросы, которые люди интересовались, чтобы они к нам могли прийти в Бишкек газ на улицу Горького 22, прийти и мы на все вопросы там ответим людям. Особенно тем людям, у которых есть вопросы именно вот тем, кто вот сдавали квартиры, продали неправильно, купили неправильно. Но есть люди, которые, конечно, и не платили. Которые не платили, и их мы сегодня отрезали от природного газа. И вот мы этим людям всем обращаемся, чтобы они могли прийти, заплатить основной долг, и тогда мы им с пени эти спишем. Акциянын негизги максаты кардарларды Газпром Кыргызстан ишканасына кайрадан тартуу болуп саналат. 15-октябрдан тартып баш калаада жылытуу системасы бериле баштаганда карыздардын убагында төлөнбөөсүнүн, туумдан кантип кутулам деген коркуунун айынан Бишкек тургундарынын суукта үшүп калбоолору үчүн Газпром Кыргызстан ишканасы аталган акцияны чоң мааниге алууга чакырат. Кошумча кеңеш алуу үчүн 0312 53 00 номерине чалыңыздар.